Көп адамдар шүгүр кыла албайт, билесиңерби? Что шүгүр кыла албайт. Эмне үчүн шүгүр кыла албайт, билесиңерби? Анткени мобу жер ток эмес да. Мобу жер ток болсо, мына ошондо адамдар, субхана, шүгүр айткан. Эмнеге ток болуш керек? Мобу жерде мамилеге ток болушуңар керек. Сени баары жек көрө берсин, мейли, бирөө да жакшы көрбөйт. Сен өзүң точно билесиң, сени эч ким жакшы көрбөйт, а сен жакшы көрө бер. Мамиле куруу деген, субханалла, чоң бир маселе. Ошон үчүн жаштарыңа, жаш кезиңерден мамиле кылганды үйрөнүңүздөр. Демек, айтайын деген максатым эмне экен? Ата энеңерди мухаббат кылгыла, бир туугандарыңа мухаббат кылгыла, досторуңарга мухаббат кылгыла, күйөөңө мухаббат кылгын. Эгерде сенин жүрөгүңдө мобу жерде ушул нерсе бар болсо, анда, субханалла, жашоодо баардык нерсеге адам жетет.